Ассаламу алейкум, урматтуу достор! Ушундай сонун болгон барельеф жасап атабыз. Бул биздин параллельно кетип бараткан экинчи объектибиз. Жумуш бүтөйүн деп аз калды. Бул барельефке краска жумуштары берилип атат, бул краскага даярдап атат. Бул жакында кафе ачылат. Бул стена саймалуу таш. Бул сүрөттө аябай чоң бир маани бар. Бул жакта дагы бул Өзгөн базары, бул байыркы Ош шаары. Бул жакта ушундай шырдак, анан ушундай барельефтер жасалып атат. Буюрса, аз күндө бүтөт. Бул да боёлуп, светтер чыгып, анан атайын балдар үчүн көңүл бурулган. Бул жакта детский зона бар. Пока бул жакта жумуш жүрүп атат. Бул жерде Маквин болот бул жагында, бул жагында Симба. Пока ар кайсысын фильмдерден кошуп, биз заказчиктин оюнда тартып берип атабыз.